Ассалому алейкум, туугандар! Алдыңыздарда Ласетти сатылат, 2005 жылкы, туугандар. Кыймылдаткыч көлөмү 1,6, автомат, туугандар, автомат менен жүрөт. Кемчилиги ушул аркасында, кузовунда гана кемчиликтер бар дейт. Ходовойлору, моторлору жакшы дейт, туугандар. Мына ушул жер, көрүп турганыңыздардай. Ички салондорун көрсөтөлү, келиңиздер. Электропакет бар, гидравлика бар, туугандар. Мына жерине мультирульга окшоп эмеси, кнопкалары бар экен, караңыздар. Арканын салондорун көрсөтөлү. Пробеги 290 000 дейт. Ички салондорун караңыздар. Бул автоунаанын баасы, туугандар, 350 000 дейт. Боло турган баасы 330 000ге беремин дейт. Тез арада сатылат машина. Сиздерге азыр номерлерин көрсөтүп коебуз, ушул номерлерге чала бересиздер. Алмашуу жолу жок экен, туугандар, варианттар жок дейт. Машинага сатып акча керек дейт. Башкаларга бөлүшүп коюңуздар. Биз Сон автоунаа салонундабыз, келип көрүп кетсеңиздер болот. Башкаларга бөлүшүп коебуз, туугандар. Сонун жарнама тартуулайт.